Рахмани рахим. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу президент, урматтуу башкы прокурор, мен сиздерге кайрылуумдун себеби, мен Макеналиев Орозбек, Нарын шаарынын тургунумун. Мени инфекционный больницада жатам. Азыркы учурда 22-мартта мага Бишкектен чалышып, сиз келген экипаждан вирус чыкты деп, ошол боюнча Нарынга менин адресимди айтышып, врачтарды, милицияларды жиберишкен. Биринчи участковый келип, андан кийин эки врач келип, Нарындан үй бүлөбүздү жазып, сиздер 14 күн карантинде болосуз дегенде, андан кийин саат 6-7лерде скорый келип, эки бала келип, терапевтке келип жаткырышты. Терапевтке келип жаткырып, 3 күндөн кийин анализиңиз чыгат, үйгө чыгасыз деген. Бирок 3 күн эмес, 6-7 күндөн кийин анализди чыгарышты. Бирок анализдин результатын айтпастан, инфекционныйга которушкан. Инфекционныйга келсем, медсестралар бир төрт дары берип, ушуну ичиңиз деди. Мен ичкенден баш тарттым. Анан главврачы телефондон чалып, мени коркутуп үркүтө баштады. Бирок мен да уруша кеттим. Ошол боюнча ал дарысын ичкен жокмун. Ошо мен айттым, анализ чыкпайынча, результат чыкпайынча мен ичпейм деп. Ошол күнү кечинде саат 8лерде главврачы чалып, сиздин анализиңиз слабо, тиги сомнительный, күмөндүү экен деп айтышты деди. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Макеналиев Орозбек, 4 апрель 2020-жылы сиздерге Нарын областтык инфекция больницасынан кайрылып атам. Менин сиздерге кайрылуумдун себеби, 15-мартта Пакистандан Кыргызстанга келгем. Биздин жамаатта алты киши бар болчу. Биз аэропорттон түшкөндө биздин градусту текшерип, карантин тууралуу эч бир нерсе айтышкан эмес. Мен 15-марттан 19-мартка чейин улуу уулумдун үйүндө болгом. 19-мартта такси менен Нарынга аялым экөөбүз кичи уулумдун үйүнө келгенбиз. Кичи уулумдун үйүндө 22-мартка чейин болгом. 22-мартта мага Бишкектен телефон чалышып, сиз келген экипаждан вирус аныкталып атат дешти. Ошол күнү кечинде скорый менен терапевтке алып келишип, 3 күн жатасыз, анализ алабыз дешти. 23-мартта анализ алышып, 28-мартта мени инфекционныйга которушту. Ошо 22-мартта алып келген түнү Куйбышев айылынан бир жаш баланы алып келип, чогуу жаткырышкан. А бала экөөбүз 3 күн чогуу болгонбуз. Үчүнчү күнү абаланын температурасы көтөрүлүп, тамак эрине баштаганда инфекцияга которуп кетишкен. Мени 28-мартта инфекцияга алып келишип, дары бере башташканынан мен дарыларынан баш тарткам. Кечинде главврачы сиз ичишиңиз керек деп мажбурлай баштаганда, мен анализди талап кылдым. Анализди талап кылсам, кечки саат 8-9дарда сиздин анализиңиз күмөндүү болуп атат деди. Эртеси саат 29-мартта саат 10 чамасында кайра главврач чалып, сиздин бүт Кыргызстан боюнча жарыялады, сиздин анализиңиз слабо положительный экен деп айтты. Ошол күнү кечинде бүт үй бүлөмдү алып келди. Кичи уулумдун бир уулун, бир кызын, келинчегин, анан мен аялымды кошуп больницага жаткырышты. Бир күндөн кийин баарыбызды чогултуп, бир бөлүм, инфекциянын бир бөлүмүнө алып келип жаткырышты. Уулум экөөбүздү бир палатага, келиним менен аялымды бир палатага жаткырышты. Ошол күнү кечинде моундай эки үч дары берди, бир ичкенде экиден ичесиңер деп. Ошол күнү түн ичинде менин демим кысылып, тырмагымдын учунан башына чейин кара тер кетип, нары барып эле бери келдим. Мен кыйналып, араң дем алып, уулумду чакырып, суу ичип эс алдым. Врачтарды телефондон чакырсам, жарым сааттан кийин келишти. Келип, температурамды, давлениемди текшерип, кайра кетип калышты, жакшы экен. Эртеси ошол дарыны бере башташканда уулум экөөбүз баш тарттык. Дары ичкенде аялым менен келиниме кечээки күнгө чейин ушул дарыны бере башташты. Ошо дарыны бере башташкандан тартып акыбалдары начарлай баштады. Анан кечээ кечинде дагы берип атканда мен урушуп, ичирбей койдум. Кудайга шүгүр, бүгүн эртең менен аялымдын акыбалы мурунку караганда оңолуп калыптыр. Эртең менен дагы дарыларын алып келгенинен мен врачтар менен урушуп, ичиртпей койдум. Ошол дарылардын кесепетинен аялым менен келинимдин акыбалы начарлап кетти. Эгер менде вирус болсо, эмне үчүн аялымды 15 күндөн кийин алып келип жаткырып атышат? Эгер менде вирус болсо, ошо мен менен келген алты кишиден вирус чыгат эле. Эгер менде вирус болсо, ошо мен менен жаткан Куйбышевдик жана баладан вирус чыгат эле. Алардын баары тең таза болуп чыгып атат. Эгер менде вирус болсо, ошо 4 күн Бишкекте жүрдүм, 4 күндө кимдер менен жолуксам, ошолордон вирус чыгат эле. Менин анализимди алган лабораториянын туура чыгарганына мен күмөнмүн. Кошумча анализди болсо 3-апрель күнү түн ичинде алышты. Эмгиче ошо анализдин жыйынтыгы чыга элек. Биз бул больницада жатып, айыкпастан кайра ооруп атабыз. Аялымдын акыбалы ошо дарынын кесепетинен начарлап кетти. Мен сиздерден суранарым, ушул вирустун бар же жок экенин так аныктап беришиңиздерди суранам. Менин айыман көптөгөн кишилерди кыжаалатка салып атат. Ага туугандарым бүт баарын тең карантинге алышты. Мен контакт болбогон кишилерди алып келип жаткырып атышат. Кечээ кайнымды чыгарып ийиштилер, бүгүн кайра кечинде алып келишиптир. Мен сиздерден суранарым, эң биринчи Алладан, андан кийин президенттен, анан кыргыз элинен суранарым, ушул иштин акыйкатына чыгып беришиңиздерди суранам.